2000 метр бийиктикте өскөн желтая драгана. Мына драгандын мөмөсү өтө куюлуп алган, жүзүмдөй болгон, сары, кадимки гиляс. Мына бышууга жакындап калган. Өтө сонун. Мына сары гилас, мына ушундай мөмө тиет. Өтө көп мөмө тиет. Бул башка гиластарга өтө сонун чаңдаштыруучу боло алат. Мына тоодо өскөн кокон гилас. Мына кокон гилас 2000 метр бийиктикте өсүп аткан. Кадимки биздин кадамжай гилас. Баасы ушул күндө 185 сомдон 200 сомго чейин сатылып атат. Бул гиластар терилип бүткөн. Мынакей, мына жерде азыраак мөмөсү турат. Мөмөлөрү чоң-чоң. Мынакей. Мына ушундай бийиктикке чейин гиласты өстүрсө болот. Кадимкидей. Быйыл кар жаады, билесиздер. Погодага карабай жакшы болду. Быш элек жагы мынакей. Мына гиластар бышууга дагы бир жума убакыт бар. Өтө сонун. Мына чоң-чоң гиластар. Демек, Кыргызстандын 2000 метр бийиктиктен жогору жеринде дагы гилас өстүрсө болот. Мына мөмөсү дээрлик чоңое алган. Мына гиластар. Ассаламу алейкум, Шермат ака, кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Түшүмгө береке, кырманга береке. Өзүңүз түшүмдү ала келиң. Гиласты терип атасыздарбы? Кудайга шүгүр, Кудайдын бергенин терип атабыз. Гиластардын түшүмү кандай быйыл? Жакшы, жылаганда быйыл жакшы. Быйыл кар жаады го, кар жааганга карабай жакшы го быйыл? Кар жааганга караганда мына гиластын түшүмү бул карга караганда ыңгайлуу экен, карга суукка чыдамдуу экен. Ошондуктан быйыл өрүк жок, алма жок, гилас жакшы. Канча метр бийиктикте бер? Бер деңиз деңгээлинен 2000 бийиктикте. Охо, 2000 метр бийиктикте. Бул гиласты качан эккен элеңиз? Гиласты быйыл 2020 болсо, 2002-жылда эккен. 2002-жылы. Ошондо 18 жылдык гиластар экен, э? 18 жылдык гилас ушулар. Мурда кийин эгилгенби, эгилген эмеспи бул жерде? Мурда кийин менен алдын бир 5 жыл алдын эгишкен, андан кийин баштаган. 2000-жылдардын тегерегинде эгилген экен да. Тегерегинде эгилген, андан кийин баштадык бул гиласты. Демек, 2000 метр бийиктикте дагы гилас, кокон гилас, кадамжай гиласы болот экен. Болот. Эң акыркы айдыгада болот да, биз эң акыркыда. Эң акыркы терим качан болот? Бул августка өтүп барабы? Жок. Мына июлдун 15иге. Июлдун 15инде түгөйт. 15те акыркы терим. Акыркысы терилет, э? Аха. Рахмат сизге, чоң иштериңизге ийгилик каалайм. Рахмат. Биздин YouTube каналына катталып, лайк басканды унутпаңыз.